Биринчи кабырга келгенде ушул суроону береличи дейт экен да. Робуң ким дейт экен. Я Алла, мына суроо, мына суроону суроо деп айтат да. Ушуга даярданыш үчүн өмүр берилди да, Куран берилди өмүрдү кандай өткөрүш үчүн. Куранда Роббил аламин деп баштады, аягында Роббин нас деп бүтүрдү. 114 сүрө бар. Эң биринчи аятты түшүрдү, Икра бисми роббик деп айтты. Роб деген сөз менен баштаган Куран, Роб деген сөз менен башталган. Роббул аламин деди, Альхамдулиллахи роббил аламин деп башталды. Курандын эң 114-сүрөсүндө Кул ауду би роббин нас. Роббул аламин дегени бүткүл ааламдын робу, Роббун нас дегени адамдардын робу. Ортосунда кандай роб экенин түшүндүрүп койду. Ошол Курандын бир сөзү менен, кыскасы айтканда, Алла кандай роб экен түшүндүрүп койду. Башынан аягына чейин 600 барак, 114 сүрө Алла кандай роб экенин түшүндүрдү, кандай жаратканын, кандай чыгарганын, кандай өстүргөнүн, кандай өнүктүргөнүн, кандай жок кылганын, кандай бар кылганын, кандай кордогонун, кандай көтөргөнүн, охо, кантип ырыскы берет, кандай асмандагы булуттарды кандай кылганын, жаркылдатып чагылганын түшүргөнүн. Күндүнүгү бул жагын айтпа, жылдыздарды айтпаңыз. Учуру келет, талкаланат, нурсуз болот, океандар өрттөнөт, тоолор пактага окшоп калкып калат, мындай жүндөргө окшоп.